Тоок кимдерди чокуйт? Азыр кыскача айтып берем, а сиздер каналга катталып, лайк койгонду унутпаңыз. Кеттик анда. Тоок жылы туулгандар эр жүрөк, каарман келишет. Ушунчалык эр жүрөк болгондуктан, өлүмгө деле жылмая карап коюшат. Талантты талпынып турган булар терең ойлонуп, эмгектенүүдөн качпай, ишине берилүү менен мамиле кылышат. Алы келбеген иш болбосо да, милдетин аткарууга тырышып, оюндагыдай бүтүрө албай калса, абдан капа болушат. Ойлогонун түз, прямо эле бетке айтышат. Бул сапаты аларды башкалар менен кагылышууга алып келет. Буларды жанда жок жигердүүлүк жалкоолукту оңой жеңип, байлыкка карк жашоого жеткирет. Кандай эмесе, жыйынтыкта тоок жылы туулгандар кимдер менен үй бүлө курууга ыңгайлуу? Уй жана жылан. Ал эми тоок эмнегедир эч ким менен достошпойт экен. Душмандардын катарында булар бар экен: чычкан, коён, жылкы, ит жана ошондой эле тооктор бирин бири чокуп күн өткөзөт экен. Ой пикир жазып калтырыңыз. Саламатта болуңуздар.